Бүгүн 27-ноябрь, 25-жыл. Топ база Токтогул, Бекмамат Осмонов 82, Токтогул шаарында жайгашкан Кыргыз көмүрдүн Кара Кечи карьеринен 6500 сомдон көмүрлөр тынымсыз келүүдө. Көмүр майда чоң аралаш, баардыгыңыздарга калыс карап жүктөп беребиз. Көмүрдүн запасы бүгүнкү күнгө 120 тонна кампабызда жетиштүү. Азыр дагы мынакей түшүп жатат. Моундай орешка көмүрлөр бар, чоң, майда, баарына калыс карап, аралаштырып жүктөп беребиз. Баасы 6500-төн. Погрузчик акылуубу же тараза өзүнчө акча турабы дегендерге, жок, тараза, погрузчик баардыгы бекер. Машинаңыздарды айдап болгон, машина жалдап келесиздер да, таразага чыгып, пустой салмагын тартып, окошкадан, кассадан талон аласыздар, пустой салмагы менен келесиздер. Бул жерден, погрузчиктерден мен өзүм жүктөп берем. Кайта барып, таразага чыгып, акчасын төлөп, чыгып кете бересиздер. Баасы 6500. Жакшылап түшүндүрө кетсем, жайгашкан жери Тилек Ордо кафесинин бет маңдайында, маңдайыбызда госреестр бар, Курулуш маркет бар. Көмүрдүн запасы бүгүнкү күнгө, 27-ноябрга, Токтогул топ базасында Кыргыз көмүрдөн келген көмүрдүн запасы жетиштүү, баардыгыңыздарга жетет. Келе бересиздер, суук түшкүчө алып алыңыздар. Суук түшкөндөн кийин ажиотаж башталганда көмүр жетпей атат, Кыргыз көмүр бизге көмүр алып келбей атат, анан камсыздабай атат деп жалап кылбай, азыртан мынакей көмүрдүн запасы кенен келип жаткан маалда келе бериңиздер.